Мен мынау тарифтік саясат бойынша сұрау берім келіп атат да, мына бүгін Қырғыз елі бар угуп атат. Электр энергиясы бойынша, ана ошол эле жылытуу системасы бойынша тарифтік саясат өз орнунда калабы же жокпу? Официально айтып койсоңуздар. Кече эле мына мустак суу кымбаттады 3 сомго. Дарига Улукбеш, тариф саясаты азыр эски тариф саясаты иштеп атат, жаңы тариф саясаты кабыл алынганга чейин. Жаңы тариф саясатын жакында кабыл алабыз. Тариф көтөрүлбөйт, өзгөрбөйт. Ошол ойдон турат. Экинчи суроо, анда бүгүнкү күндө мынау токтогул кезинде былтыркыга салыштырмалуу 1 миллиард 966 метр куб суу азайып кеткен деген маалымат берип атасыздар да. Бул кышында жашоочуларыбызга кандай өзгөртүү алып келет? Же опасения жокпу? Альтернатива барбы? Ким жооп берет? Дарига Улукбеш, опасенияга негиз жок. Суу жетет, быйылкы кышка жетет. Былтыр ошол 2 миллиардтай ашык болчу. Ал ашык сууну биз өзүңүздөр жакшы билесиздер, Өзбек Республикасында 750 миллион киловатт саат өндүрүп экспорт кылганбыз. Быйыл экспорт кылган жокпуз, өзүбүзгө жетерлик суу бар. Анда мынау Казакстанга берген 269,2 миллион киловатт электр энергияда кандай келишимде түзүлдү, анан кандай тартипте бизге кайра кайтарат? Өкмөттөр аралык атайын келишимдин негизинде ошо Казак Республикасы менен 270 миллион киловатт саат алмашуу жөнүндө келишим түзүлгөн. Биз сентябрь айына чейин июль, август айларында 270 миллион киловатт саатты Казак Республикасына бердик. Азыр Казак Республикасынан кайтарып кайра алынып атат. 182 миллион киловатт саат келди. 15 ноябрга чейин калганын толук алып бүтөбүз. Баада өзгөрүү жок да, жөн эле берип алмай, э? Ал жерде баа условный эле коюлган. Ал жерде баа жок, акча жок ал жерде. Кыргыз мамлекетинде да, Казак мамлекетинде Казак мамлекетинде да, Кыргыз мамлекетинде да акча жок. Болгону транзит деп баягы ошону ташыганга кеткен акыны казактар бизге Кыргызстандын территориясында дагы транзитти төлөп берип атат. Ал 56 миллион сомду түзөт. Аны алдык уже. Келип түштү бизге. Дарига Улукбекович, кошумчалап коеюн, бул бизге абдан мындай туура маселе болду да. Жайында биз сууну ой берип аткан убакта ошол баягы кур кетпесин үчүн ошодо выработка болгон электр энергияны Казакстанга бердик. Транзиттин баарын өздөрү төлөдү. Бирок ошол берген 270 миллион киловатт саатты азыр алар бизге кайтарып берип атат. Бизге бул жакшы болду. Мына азыркы кыш мезгилде дагы биз ошол мощносту пайдаланып өзүбүздөгүнү сууну азыраак кое бергенге мүмкүнчүлүк алып атабыз. Ошо суу ордуна толукталып атат. Жана сиздин маалыматыңыз боюнча биз уктук, жоготуулар 0,8%ке азайыптыр. Бул жакшы көрсөткүч. Бирок дебиторский задолженностьтор дагы деле калып аттыр да. Мен бир эле областты айтып кетейин. Эң кичинекей област бул Талас областы, бирок эң көп суммада дебиторский задолженность бар экен да. Мунун негизги себеби эмнеде? Дарига Улукбекович, карыздар боюнча жылдын башына салыштырмалуу 40%ке карыздар азайды. Ал бүгүнкү күндө ошол 1 айлык керектөөнүн чегинде гана карыздар бар. Себеби электр энергиясын 1 ай берип, анан кийинки айда карызын чогултабыз. Ошондо кийинки айга ал карыз болуп, дебитордук карыз болуп чыгып калат. Ошол карыздарды көрүп аткан карыздар ошол карыздар. Жок, ошолордун ичинде 7 областтын ичинде Талас областы эң кичинекей экенде карызы көп экен да. Мен ошо негизги себеби эмнеде деп сурап атпайм. Электр энергияны колдонгонуна жараша болот дейм. Значит, үнөмдөө жок да аякта, Электр энергиясын бүгүнкү күндө Кыргызстан боюнча эч кандай чектөө жок. Ким канчалык кабыл алса, иштетсе ошончолук берип атабыз. Лимит бар да. Лимиттер коюлган, бирок ал лимиттерди биз лимит бар деп чектөө киргизген жокпуз. Ал лимит условный коюлган. Потребление канча болсо ошончо төлөш керек. Ошончо берилип атат. Дарига Улукбекович, анан билесиз да, айыл жеринде көпчүлүгү ооруп жыйымдан кийин анан төлөй башташат го. Мына Таласта дагы көпчүлүк ошол мына фасолдон кийин төлөйт да. Анан ошол башка областтарда деле бар да андай. Налогтун процент соотношение 55 ноябрга чейин деген бар да бардыгы. Бардык жерде ошондой эле. Салыштырмалуу мурунку жылдарга карасаңыз, таблицанын 262 миллион республика боюнча болот. Бул абдан эле мурункудан бир топ жылыш көп да. Мурун миллиардка чейин чыгып кеткен убактар бар эле, билесиз ошону. Азыр жылдан жылга азайып баратат, буюрса дагы иштешет, азайтат.
Акыркы суроо мунуга Минфин жанагы билим берүү тармагына жана саламаттык тармагына акча каражаттары кайсыл убактарда берилди, ошону точно айтып койсоңуз. Бүгүнкү күндө заготовка 50% дегерегинде деп маалымат берди, бирок официальный 94-96 деп атасыздар да. Бүгүнкү күндө урматтуу Тария Улукбекович, республикалык бюджеттен каржыланган социалдык объекттер деги эле баардык бюджеттик мекемелердин баары коммуналдык услуга боюнча 94,5%га каржыланган. Биз негизинен мына ар бир айдын 10-унан 20-сына чейин ушу коммуналдык чыгымдар приоритеттүү түрдө корголгон беренелерден кийин биринчи кезекте ушу коммуналдык чыгашалар каржыланат. Ал боюнча проблема жок бүгүнкү күндө. Анан жанагы бийик тоолуу райондордогу 50% жеңилдетилген акчаны да республикадан беребиз. Ошол 100% ал айдын башында каржыланып турат. Ал боюнча проблема жок. Рахмат.